Президент мырза, азыр буга чейин мына эркин базар экономикасы жөнүндө сөз кылдык, ийгиликтүү болду деп. Андан кийин улут куруу маселесине да токтолдук. Жана ушул негизинен биз азыр кайсы маселени карабайлы? Негизи булар ошол 90-жылдары жүргүзүлгөн бүт эле иштер негизинен алар бири-бири менен байланыштуу болчу да. Бул мындай математикадагыдай бул так ушул гана деп айтууга мүмкүн эмес да. Булар баары бири-бири менен чырмалышкан. Муну баягы интердепендент мындай өз ара көз каранды болгон нерселер болчу да, бирин бири колдоп тура турган. Анын бири катары дагы сиздин атыңыз менен дагы бир топ радикалдуу кадамдарды эстесек болот. Бул өзүбүз билебиз, баарыбыз эле биздин Кыргыз Республикасы анчалык биз ойлогондой табигый кандай десем ресурстарга анчалык бай эмес экенбиз. Нефтибиз жок экен, газыбыз жок, бирок ошол учурда көп айтылчу эле биздин эң чоң байлыгыбыз бул биздин билимибиз деген сөз болот да. Ошон үчүн ал убакта бирок батышта бүгүн түшүнгөндөй терминдер колдончу эмес эле, мындай human capital, адамдык человеческий капитал, адамдык капиталга болгон инвестиция деген сөз көп айтылбайт эле, бирок кадрларга деген басым кылуу, кадрларга инвестиция кылуу деген өзүнчө да программалар бар эле да. Бул ошол учурда бир учурда сиздин учуруңузда мен билгенден окуу жайлар да көбөйгөн. Аны да сындашкан, сапаты жок эле, эмне үчүн мынчалык көп университет болуш керек дегенчи. Бирок ага да оюмча сиздин өзүңүз да түшүндүрмөңүздү азыр уксак болот. Арийне мен деле билем, болжолдуу. Себеби көп жумушу жок, жөн эле тала таптап жүргөн бекерпоздон көрө же криминалга баргандан көрө алар бир аз да болсо билимдүү болуп калсын деген мындай түшүндүрмөсү бар эле да. Анан ошол эле учурда азыр инвестиция дегенде ошо билим берүүгө көбүрөөк көңүл бурдуңуз да. Ошол 21-кылымдын кадрлары деген программабыз бар эле. Мисалы мен дагы ошонун мындай каарманы болдум да бир четеде. Мындан туура 20 жыл мурун мен да мисалы Кытайга барып окуп келгем ошо. Ошол жылы сиздин саатыңызды алдым. Кийинчерээк президенттик балга атайын чакыруу алып, стипендия алып жүрдүм. Кийин президенттик сумка деп алып жүрдүм. Мындай көп эле жолу мындай нерселерди көрүп аттык да. Андан сырткары дагы бир өтө маанилүү нерсе азыр ойлонуп көрсөм, ошол учурда менчик мектептерге дагы сиз көп көңүл бурупсуз. Кайсы деп азыр мүмкүн билбейм, эсиңизге келдиби келген жокпу, эсиңизге сала турган болсом, түрк лицейлери ошо сиздин учуруңузда бизге отурукташып, бүгүн мына андан бери бир нече муун бүтүрүүчүлөр чыгып, азыр ошо түрк лицейди бүтүп келген балдар өтө чоң ийгиликтерге жетип, чындап эле биздин Кыргыз Республикасынын ичиндеги бир топ саясий, экономикалык же көп нерселерге өздөрүнүн салымын кошуп атышат. Азыр мен билгенден түрк лицейдин бүтүрүүчүлөрү аябай чоң имараттарды куруп атышат. Курулуш индустриясында, соода тармагында, билим берүү жагынан айта турган болсок, азыр түрк лицейлери биздин мамлекеттик сектордогу мектептерден дагы сапаты жогору. Булар эркин инглисче сүйлөшөт. Олимпиадаларды жалаңучулар жеңип атат. Бул деген нерсе менчикке ошондо бул билим берүүгө ошол учурда абдан жакшы шарт түзүлүптүр да. Мисалы биздин кошуна өлкөлөргө да тилекке каршы түрк лицейлери бүгүн жок экен. Айтып кетиш керек, бул дагы ошол учурда бул билим берүү баары бир келечекте алыскы перспективада өзүнүн дивидендтерин берет дегенди түшүндүрүп атат да. Бул эмне үчүн билим берүүгө сиз ошондо көбүрөөк басым кылдыңыз? Ушу жөнүндө айтып берсеңиз. Эми эң негизи мына 20-кылымдын аягында жалпы эле дүйнөдө ошол билим эң негизги билим, илим, технологиялар эң негизги локомотив болуп калбады өсүп өнүгүүнүн. Мисалга алсак, мына
өс өнүккөн өлкөлөр, ошол эле Жапон мамлекети, Германия батышта, булардын баары ошол илим, технология, билимдин жетишкендиги менен ушундай деңгээлге, өтө бийик деңгээлге өсүп чыгышты. Андан кийин 90-чы жылдардын ичинде эле ошол билим аркылуу майда мамлекеттер дагы дүркүрөп өсүп өнүгө баштады. Мына мисалы Финляндия. Кичинекей мамлекет 100 жыл мурун Россиянын эң кедей провинциясы болгон. Мындан 100 жыл мурун эң кедей провинциясы Россиянын, бүгүн карабайсыңарбы? Эң өсүп өнүккөн мамлекеттердин бири. Мына көп мамлекеттер коррупция менен күрөшүп атат. Финляндияда коррупция жок. Мындай маселе жок аларда. Себеби турмуш деңгээли бийик, социалдык мамлекет, ошондуктан таза эмгеги менен эле ар бир Финляндиянын жараны өзүнө жакшы турмуш кура алат. Ошондуктан коррупция да жок бул мамлекетте. Ошол жалаң билим аркылуу, а болбосо мына 70-80-чи жылдарда эле өткөн кылымдын Финляндияда эле айыл чарба, булар лесная промышленность аркылуу токой чарбасы менен өсүп өнүгүп келген. Аларда жакшы айыл чарба деле жок. Түндүк, суук. Ошондуктан мына лесопромышленный сектор эле бар болчу экономиканын. А бүгүн карабайсыңар, бүгүн бүт эң алдыңкы технологиялар, IT технологияларын көтөрүп чыгышты. Ошол IT технологиялар аркылуу Финляндия дүркүрөп өсүп өнүгүп, эң өсүп өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулуп калды. Бир 10-15 жылдын ичинде. 15 жылдын ичинде. Мына ошолордун баарын көрүп туруп, сөзсүз анан өзүм билимдин, илимдин адамы болгондуктан мен ойлодум, что жаштарга эч бир кыйынчылыкка карабай, жаштарга толук мүмкүнчүлүк ачып беришибиз керек билим алышына деп. Ошондуктан мен республикада мына түштүктө 2-3 университет ачтык. 90-чы жылдардын башында эч бир кыйынчылыкта карабай. Ошонун баары менимче абдан туура болду. Жаштар ошо мүмкүнчүлүк алышты. Мурун Москва, Ленинград, Новосибирск, Томск деп Россиянын шаарларында окуп жүрүшсө, ошо мүмкүнчүлүк болбой калды. 90-чы жылдардан кийин Бишкек. Ошондуктан ошол өз жерден, өз университеттеринен окууга мүмкүнчүлүк пайда болду. Биз ошол Совет доорунда болгон мүмкүнчүлүктөрдү сактап калалы дедик да, билим алуу жагынан. Себеби билимсиз биздин мамлекет, мына өзүң абдан туура айтып кеттиң, Кудай ошо Кыргызстанга мунайзат бербептир, газ бербептир, бирок эң сулуу, кооз, тоолуу жерлерди берген үчүн биз зор алкыш айтышыбыз керек. Ошону пайдаланышыбыз керек. Бул эң чоң байлык. Менимче бул эң чоң байлык деп эсептесек болот келечек үчүн. Ошондуктан мен эң башынан эле ойлогом, ошол өзүң жакшы айткандай, ошо человеческий капиталга көңүл бурушубуз керек. Ошол адамдарга инвестиция жасашыбыз керек. Жакшы билим алып, илимдин ошол жетишкендиктерин пайдаланып, ошонун баарын Кыргызстандын экономикасына, Кыргызстандын мамлекет катары өсүп өнүгүшүнө жаштар ошондой пайдалана алсын деп мен ойлойм, ошо биз туура багытта барганбыз. Университеттер көбөйдү. Сиздин учуруңузда ошондо Америка университети дагы, Славян университети дагы. Туура. Ошону менен бирге мен ойлодум, мына биз Советтер Союзунда республика болуп турганда бизде конкуренция бар эле. Себеби биздин университеттер ошо Москва, Новосибирск, Ленинград, ошондой Киев, ошондой чоң шаарлардагы университеттерди көрүп, анан мугалимдердин баары ошол жактан барып повышение квалификация өтүп келерлик, кандай конкуренция бар болчу. Таланттуу жаштар ошол жака барып окуп, ошондуктан
конкуренция бар эле Советтер Союзунда. Советтер Союзу урагандан кийин мен ойлодум, ошол өзүбүздүн республикада конкуренция түзүшүбүз керек. Конкуренцияны кандай түзөбүз? Мына биринчи ошо Америка университетин ачтык. Алда жакшы болду менимче. Америка университети Кыргызстандагы жакшы билим берип, жакшы конкуренция болду. Англис тилин үйрөтүп койду жаштарды. Экинчиден мына славяндык орус-кыргыз университетин ачтык. Ал университетти Россия тарабынан, Кыргызстан тарабынан, эки тараптан каржылагандык үчүн алар жакшы мугалимдерди тартып, билимдин сапаты кичине бийигирээк болуп, ал университет дагы жакшы иштеп кетти. Ошону менен бирге мына өзүң айткандай Туркиянын университетин ачты. Эң активдүүлөр бүгүн Түрк университети. Ооба, мен эч качан бул жөнүндө сожалением жок, себеби ошол конкуренция, өзүң айткандай, конкуренция ошол билимдин сапатын кармап турат. Эгер конкуренция болбосо, сапат түк кетет. Мына кээ бир мамлекеттерде ошондой конкуренция жок, сапат жокко чыкты. Ошондуктан менимче ошол Америка университети, Славян университети, Түрк университети болгону Кыргызстанда абдан жакшы. Бул өзүнчө жана конкуренция, ошол аркылуу сапат, билимдин сапатын кармап турат кандайдыр бир деңгээлде. Бирок менимче жетишсиз, көтөрүш керек. Ман үчүн аракет керек, ал башка маселе. Ошол аттың дейм да, ошол баягы сиз бардык экономиканын структурасын бүт радикалдуу базар экономикасына ылайыкташтырып, ошол кадамдарды кыла алдыңыз. Бир гана жагы ушу, балким ошол мектептердин, университеттердин кайсы бир 20-30% дагы бир менчикке берсеңиз жакшы болмок. Туура айтасың. Туура айтасың. Ошо менчиктеги университеттер, окуу жайлары азыр аздык кылат. Буларды көбөйтүш, мунун абдан Коррупциянын булагы бүт эле ушу мамлекеттиктен экен да көпчүлүк. Бул мына менимче мына бүгүнкү жаңы шайланган президенттин повесткасында жана аджендасында туруш керек ушул маселе. Сөзсүз ушундан башташ керек. Менимче жаңы президент, жаңы өкмөт мына ушул билим тарабынан башташ керек. Мына бүгүн бул абдан актуалдуу маселе, себеби бүгүн билимди өзгөртүп, мына жаңы технологиялык революция жүрүп атат дүйнөдө. Жаңы ошол Кытайлар ошо жибек жолун негизинен жалпы ошо жаңы технология, ошо цифровизация аркылуу жүргүзөбүз деп атат. Ошондуктан мына биринчи эле ушу билим берүү тармагын реформалоодон башташ керек. Революциялык реформа керек, бул туура, сөзсүз. Анан менимче ошондой конкуренция түзгөнүбүз абдан жакшы эле болду. Мен бир мисал айтып кетким келет. Бир жолу биз Сулейман Демирел, Турциянын президенти түрүү, пенсиядагы кезинде бизди бир чоң конференцияга чакырды. Биз Москвада бир 7-8 жыл мурун ошентип бир чоң конференцияга чакырып, конференцияга бардык Истамбулда. Истамбулда ошо эл аралык конференция болуп, Россиядан барышты окумуштуулар, бизди атайын чакырып Сулейман ага. Анан барып катышып, конференция өткөндөн кийин Сулейман ага айтты, ушундай үй бүлөң менен бир 1-2 жума эс алып кетпейсиңби? Мен сүйлөшүп койдум. Ошо Анталияда бир эс ала турган жерге сүйлөшүп койдум деди. Анан жакшы болот, Сулейман ага деп ошол үй бүлөбүз менен барганбыз. Барып Анталияда 2 жумача эс алдык деңиздин жээгинде. Анан ошо барып кечинде барып, эртеси туруп, жуунуп, суунуп, туруп, анан кийин эшикке чыгып карасак эле бүт эле кыргыздар жүрөт. Анан салам кел чуркап келип саламдашып, баары ошондой, анан ошондой сүйүнүп калдык. Ошентип көрсө баары ошол Кыргызстандагы Манас университетин бүтүргөн жаштар экен.
ошол жаштар ошо практиканы Туркиядан барып, ошо гостиничный, санаторный хозяйстволордон өтүп, ошол жерлерде ошо. Анан ошо көпчүлүк ошо жака иштеп да калыптыр. Ошо жакшы кызматтарда иштешет экен. Жөнөкөй эле жана эме жер сапырып жүргөн эмес, мындай менеджер болуп, ушундай сервисный работниктер экен. Skillful workers деп коет го мындай, кандай десем, квалификациясы бар. Баары ушундай жакшы. Анан ушунчалык мен сүйүнүп калдым. Мына алар да ыраазычылыгын билдиришип, мына сиз ачкан Манас университетин бүтүрүп келип, ушинтип жакшы жумуш алып иштеп жүрөбүз ушундай. Анан Кыргызстанга барасыңарбы десем, Кыргызстанга сөзсүз барабыз. Кичине капитал жыйнап алып, барып көлдүн жээгинде ушундай санаторий ачабыз дешип, ошондой барып, ушундай сүйлөшүп атабыз. Бир проект жасап, кичине доход чогултуп алып, капитал чогултуп алып, анан барып Ысык көлдүн жээгинде өзүбүзчө ушул тобубуз барып ушундай бир жакшы Анталиядагыдай бир ушундай санаторий курабыз дешкен ойлору бар экен да ошол кезде. Ушунчалык сүйүнүп калды. Ошо себеби ошол жерде жана туризм, гостиничное хозяйство, ушул өзүң айткандай жана рынок экономикасына адаптация жасалган кесиптер бар экен да. Ошону бүтүрүшүптүр алар. Түгүл ошолордун ичинде Манас университетинин гана бүтүрүүчүлөр эмес, Пржевальскийде, Караколдо да университет бар да, ошондо дагы факультет бар болчу. Ошону бүтүрүп баргандар да бар экен, туризм боюнча. Биз Ысык көлгө ошо кийин туризм уюштурабыз, ошо баары ошондой жакшы иштеп жүрүшүптүр. Ушунчалык сүйүнүп калдык. Баары жакшы кийинген, ошондой менеджерлер, ошунчалык абдан сүйүнүчтүү болдук. Мына ошо Манас университетинин аркылуу Туркияда ошондой көп кадрларыбыз өсүп келатат. Ошо өзүң айткандай, жана дүйнөлүк эң алдыңкы университеттерден дагы билим алып келсе деп, мен өзүм ошо президенттик 21 кылымдын кадрлары деген программа уюштуруп, ошо каражат топтоп, спонсорлордон, чет өлкөлүк инвесторлордон топтоп, ошентип онтоп, жүздөп жөнөтүп аттык. Мына ушул декабрь айында мен бир чоң конференцияга барам, Австрияга, Венага. Ошол жерде ошо угуп алышып, мен конференцияга барып, лекция окуйм, докладдарым бар. Ошону угуп алышып, ошол 21 кылымдын кадрлары окуп барып, анан көпчүлүк ошо иштеп калгандар бар экен да, ошо Германияда, Францияда, Австрияда. Анан ошо бир 300-400үбүз чогулуп, сиз менен жолугалы деп атабыз деп, ошентип уюшуп атышат да. Анан жакшы болот дедим. Жакшы болот. Мунун баары жакшы көрүнүш. Себеби мына өзүң айттың, өзүң ошол 21 кылымдын кадрлары аркылуу, программа аркылуу мына Кытайдан, Жапон мамлекетинен окуп, билим алып, тажрыйба алып келгениң, бул Кыргызстан үчүн менимче бул баа жеткис байлык. Себеби мына Улуу Жибек жолу жанданып атат. Ал эми Жапон мамлекети Кыргызстанга, мисалы Кыргызстанга бийик технологияларды алыш үчүн жалгыз мамлекет десем жаңылбайм. Бизге жапондар гана жардам берет. Мисалы жана суперкомпьютер алып келели десек, же робототехника. Робототехникадан жапондар дүйнөнүн алдында да. Эгер робототехнический центр уюштурсак Кыргызстанга, муну жапондардын жардамы менен гана уюштура алабыз. Ошондуктан менимче ошол кадрларды мына азыр, өзгөчө азыр бүгүнкү күнү мына жаңы этап бүткүл дүйнөдө экономиканын өсүп өнүгүүсүнүн жаңы этабы ачылып атат. Мына технологиялык революция жүрүп атат. Кытай минтип Улуу Жибек жолун салабыз деп атат 21 кылымдагы. Менимче мына бүгүнкү күндө өзгөчө
Кыргызстан муктаж ушундай кадрларды окутуп, батышта дагы, чыгышта дагы ошолорду бир пайдаланганга менимче өзгөчө муктаж. Анан ошо Кыргызстан өзүң туура айттың, ошол человеческий капитал аркылуу гана дүркүрөп өсүп өнүгүп кете алат. Анын үстүнө бул өзү илимден белгилүү болгондой, бул устойчивое развитие. Мына Финляндияда токойунан башка эч байлыгы жок. Анан ошо только ошо 80-чи жылдарда булардын атактуу президенти болгон, алда ушундай максат коюп, все инвестиции в человеческий капитал деп. Все инвестиции в человеческий капитал деп университеттерде билим берүү жагын бир чоң деңгээлге көтөрүп, ошол аркылуу жана IT специалисттери пайда болуп, 90-ч жылдарда дүркүрөп өсүп өнүгүп кетти. Ошондуктан менимче Кыргызстанда башка жол жок. Кыргызстандагы ошо азыр билим берүү тармагынан башташ керек, революция жасаш керек. Ошол болгон инвестиция, болгон каражатты концентрировать этип, ошол таланттуу жаштарга инвестировать этиш керек, ошолорду окутуш керек, даярдаш керек. Анан жанагы революциянын технологиялык жетишкендиктерин алып келип, жана IT технология ошол эле жапандар менен иштеп аткан, дагы башка цифралык технологияларды өздөштүрүп, ошол аркылуу жана андай интернет индустрия курушубуз керек. Биз ошон үчүн Бермет кызым экөөбүз чакырып атабыз, ушундай стратегия кабыл алыш керек. Билим тармагынан революция башташ керек. Анан 21-чи кылымдын кадрларын чакырыш керек. Баарына каалагандай шарт түзүш керек. Пайдаланыш керек ошолордун баарын. Ошо Германияда иштеп жүрүшөт, Францияда, башка өлкө, Америкада иштеп жүрүшөт, Японияда мына өзүң канча жыл иштеп келдиң. Эми ошол өзүбүздүн Кыргыз Республикасына ошол болгон тажрыйба, болгон билимди пайдаланып бир рывок жасаш керек. Менимче сөзсүз бир чоң рывок керек. Бул негизи бир азыр ушул билим берүүгө жасалган ошол учурдагы аябай чоң эмгектер, аракеттер бир топ таасирин этип, баягындай биз бүгүн көрүп аткан абдан бир топ катмар, баягы билимдүү, сапаттуу адистерди биз көрүп атабыз да. Бирок ошол учурда айрым кемчиликтер дагы ошол учурда болуп калдыбы дейм да. Могусу өзгөчө могу 21-чи кылымдын кадрлары деп ушул программа болгон менен кайтып келгенде аларга мындай фидбек катары аларга востребованный болбой, көпчүлүгүчү. Мейли алар менчик секторго кеткени өзү билсин каласын. Бирок жок дегенде мамлекеттик секторго кире турган бир системдүү, аларды кайра отчетун алып, кайра керектүү жерге колдоно турган бир механизм болбой калдыбы деп ойлойм да. Туура Сейтегиним муну абдан туура айтасың. Биз ушуга жетише албай калдык. Биз ошо 21-чи кылымдын программасын баштадык. Бирок ошо кайтып алар барып, билим алып, мейли иштесин дедик. Бир нече жыл иштеп, анан кийин кайтып ошолорду алып келип, анан республикада пайдалануу, ошо абдан жакшы сөз айттың, ошо востребованность жагын, ошол жагы ошол кезде кандайдыр чечилбей калды да, ошо кемчилик, чоң кемчилик болуп калды. Чындыгын айтканда, ошондой механизм иштеп чыга алган жокпуз. Кеңешчилериңиздин башына жетпей калдыбы же, эмне болду? Балким убакыт болсо кийин ошого жетишет элек, бирок ушундай механизм керек, сөзсүз. Менин көз алдымда ошо Туркиянын тажрыйбасы турду эле да. Мына мисалы 70-чи жылдарда Туркияда эле төңкөрүштөр болуп, жанагындай полковниктер келип, бийлик генералдар келип, ошо президент Сулейман Демирел өзү бир нече жолу түрмөгө туруп чыккан, ошол 60-70-чи жылдарда кийин президент болду. Анан ошол 70-чи жылдарда Туркиядагы кедей мамлекет экен. Кедей кийин мен ошо тарыхы менен таанышкандан кийин расмий сапарлар менен барып,
биринчи Туркияга чоң ушундай түрткү импульс берген бул Тургут Азал президент болуп келип 80-жылдын ортолорунда. Ошо Тургут Азал чоң импульс берет. Тургут Азал президент, Сулейман Демирел премьер-министр. Бул экөө мындай чечим кабыл алышат. Мына Германияда ошол кезде бир нече миллион түрктөр бар экен. Иштеп, окуп балдары, анан кийин ишкер адамдары көбөйүп, ошол жерден ишкер адам болуп, байып кеткендери да бар экен Германиядан. Негизинен ошол жанагындай эң актуалдуу тараптарда ушундай чоң адис болгон специалисттер дагы пайда болуптур да, адистер. Ошолорду пайдаланыш үчүн Тургут Азал, Сулейман Демирел экөө Германияга барып чакырык жасайт, чогултуп айтат: түрктөр эми мына бизде өйдө ылдый болду, силер ушинтип Германияга келгенге машбур болдуңар, бирок жакшы болуптур, мына турмушуңар да оңоп, көпчүлүгүңөр чоң адис болуп турсуңар, чоң ишкер болуп турсуңар. Ошондой бүйүк ишкер деп айтышат го, бүйүк ишкер болуп турсуңар. Эми келип эми Туркияны көтөргөнгө жардам бергиле деп, алар ошондой механизм иштеп чыгып, мына силер келсиңер ушундай гарантия беребиз, капиталыңар болсо капиталыңарды алып келгиле, билимиңер болсо билимиңерди алып келгиле деп анан чакырып ошолор келет. 10 000 деп, 100 000 деп келишип, ошо 80-жылдарда. Анан биз ошо 91-жылы барганда мен Туркияга биринчи расмий сапар менен ошол Анадолу шаарынын четинде көрдүк. Ошол кичи ишканалар бар, күчүк ишканалар абдан көп, миңдеген эле өзүнчө чоң шаар. Прям ошондо келип ошо баары ишканаларды куруп ушундай иштеп аткан экен да. Укмуштум эле. Анан ошондо ойлодум, биз дагы ушундай жолго барышыбыз керек деп, анан жанагындай программа иштеп чыгып жөнөтө баштадык. Бирок өзүң туура айткандай бир кемчилиги биз ошондо ойлоштуруп аптырбыз. Ошол кандай механизм менен аларды кайта Кыргызстанга алып келип, анан өзгөчө мына азыр бүгүнкү күндө деле ошол механизм баары бир керек. Ошол механизм иштеп чыгыш керек, алып келиш керек. Анан мамлекет чындыгында жана өзүң айткандай бир социалдык лестница, социалдык бир тепкич керек, сөзсүз керек. Ошолорду пайдаланыш керек. Эгер пайдалана албасак, аларга татыктуу, билимине татыктуу жумуш бере албасак, андай келбейт, туурабы? Сөзсүз келбейт. Ошон үчүн аларды тартыш керек. Мына азыр сапатсыз бюрократиянын артка тартып атат да республиканы. Артка тартып атат. Мына биз ошо 21-чи кылымдын башталышында башкаруу реформасын жүргүзүп, атайын агентство түздүк эле. Ошол агентство конкурстун негизинде ошо илими билимине жараша тандап алып, анан кыргыздарда деле кенен пайдаланат да, мына аке жуке аркылуу, анан кийин ошентип кызматка орношуп, телефонное право деген көп. Ошол аркылуу анан бюрократиянын сапаты жок болуп атпайбы? Ошондуктан чоң маселелерди чече албай атышат. Ошондуктан ошол агентство жакшылап иштесе, ошол конкурстун негизинде биз ойлодук эле ошол кадимкидей экзамен берип, анан ошол вакансиялар, бош вакансияларга ошол аркылуу ошол идея бирок болгон экен да. Ошондой идея болгон экен да, ачык конкурстар болот. Реформа башталган, агентство ачылып, каражат бөлүп берип, ошол жумуш башталган. Бирок кийин ал жумушту кандайдыр балким жүрсө дагы формально болуп калды да.
формально болуш керек. Ошондо кан жаңырып турат эле, ошондо башкаруу системасы конкуренция болуп эффективдүү иштейли, таланттуу, демилгелүү адамдар келиш керек да, сөзсүз. Мына бүгүнкү күндө сөзсүз ошондой таланттуу, демилгелүү жаштарды бийликке тартпаса эч кандай жылыш болбойт. Ешқандай. Мен ошо байкап турам, мына азыр президенттик шайлоодогу программаларды көрүп, эч бир жаңылык жок. Эч бир мындай бир келечекке умтулган программада бир позиция жок. Себеби ошо тегерегиндеги адамдардын начарлыгы да. Ошончо программа жасалышпайт.